Бул экинчи задание, визуальный да, сортер деп коебуз. Бул жакта ар кандай фигуралар бар. Аларды бергенде бала биринчиден сканировать этип таап, ичине салыш керек мондай кылып. Анан бул жакта дагы бир шарт бар: бала деген муну өзү монтип айландырыш керек. Мисалы үчүн, сиздин балаңыз муну чогултканды такыр билбейт. Аны кантип үйрөтөбүз? Үйрөткөндө биз эң жеңил фигурадан баштайбыз. Мисалы үчүн, могу үстүдө круг бар, треугольник бар жана мындай бар, ушуларды гана колдонобуз. Мисалы, вот кругтан баштайбыз, балага беребиз, баланы менен колу менен алып келип, именно бул жака ыргытабыз. Кийинкисине дагы тап деп беребиз, баланын колу менен бул жака алып келебиз. Балаңыз монтип таштаганда, уже жакшы таштап калганда, баланы экинчи колу менен айландырганды үйрөтөбүз. Мисалы үчүн, мону беребиз, тап, бул жерге коебуз, эми айландырып издейбиз. Тап. Тап. Кээ бир учурда бергенде бала көрөт, бирок башка жака салгысы келип калат. Анда биз эмне кылабыз? Керек эмес тешиктерди жаап коебуз, ошондо бала өзү издеп аракет кылат. Тап. Тап. Азаматсың.